Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууга мондай данчак аралашкан кулун чыкты. Так. Жаныбар ордунда тура албаган, тыпырчылаган кулун экен. Зардазы бөлөкчө экен. Азыр ушул кулун боюнча маалымат беребиз. Так. Тырырка. Секире бербеңиздин алдыга. Абайлаш керек. Эмне болсо дагы жаңы нерсе. Карагылачы, куйруктарын көтөрүп тарсылдаган. Бийик баш. Жерде башка экен. Аркаңкы бир буту ак экен. Так! Эй! Жаныбар. Зардазы бөлөкчө туугандар. Буту резвый кулун экен. Арка жактары. Мынакей. Так! Тай келген жагын айтсак, тай Бишкектен келген кулун. Так. Баштарын көрсөтөйүнчү, башын жакындан, э. Как экен баштары, башында эти жок экен жаныбардын. Көздөрүн карагылачы, баштарын келишкендигин. Азыр тишин дагы ачып көрсөтөбүз. Жашын өзүңөр байкайсыңар. Так. Тырырка. Колго жакшы көнө албай атат. Өзү негизи кош кулун экен ушундай. Ордуна тура албаган. Чу, чу, чу. Мына бүгүн ушундай сатууда чекчейген тай болду. Мына аркаңкы буттарын көрсөтүп коеюнчу жакындан. Буттарын, арка буттарын көрсөтөйүн мына. Таза. Шишиктери жок. Жыртылган жерлери жок. Мына. Көрүндүбү, туугандар, жакшы эле алды жагынан көрсөтөйүн. Үстүгө секирип жүрбөйсүң кулун. Абайлайлы. Мынакей арка жагынан көрсөтүп коеюн. Баазын сурадык, кулундун баазы 95 миң кеми бар экен, туугандар. Ушу номерлерин описанияга жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыккыла. Кулундун толук мүчөсүн көргөн болсоңор, азыр тишин ачып көрсөтүп берели. Тишин ачып койгула. Азыр чакырайын, келсин. Ачып кой тишин. Ай, жаныбар. Этият бол, секирип жүрбөсүн. Так. Мынакей. Үстүңкү тишин эми чыгарыптыр, туугандар. Ошондо канча айлык болот, өзүңөр тактап аласыңар маалыматын. Мына сатууда ушул кулун болду, баасы айтылды. Дареги Аксы район, Кербен шаарында, аркаңкы мына бир бутак экен. Номерлерин описанияга жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыксаңар болот. Граница проблемалары болбойт, буюрса Казакстан, Өзбекстан өткөрүп берүү жолдору бар. Жаныбардын мурдун таноолорун карагыла, туугандар, чоңдугун. Көздү карагыла туруш.